Саламатчылык. Саламатсыңар, тамагыңар таттуу болсун. Нан ооз Келиңиздер, нан ооз тийиңиздер. Нан эле ооз тийейин, болду. Канча жылдан бери жашачу элеңиз бул жерде? 10 жылдан бери жашайм. 10 жылдан бери. Кимден алдыңыз эле жерди? Асыл совхоз айылынан алган бир инвалидка бир жаран экен. Анын мүмкүнчүлүгүм жок азыр салганга дегенден, андан өз ара келишим менен алгам, доверенность негизинде. Доверенность негизинде кызыл китеп менен сатып алдыңыз беле? Жок, кызыл китеп бул жер, бул жакта эч кимде жок болчу анда. Телефон өчүрүп койчу, болду. Анан кандай алгансыз? Жөн эле тиги кызыл китеби жок эле жерди алып алгансызбы? Ооба, кызыл китеби жок. Могу жердин баардыгы эле ошо мен сыяктуу эле доверенность менен алынган. Анан бул сиздин чыгарган эме, кийинки чыгарган мыйзамыңызда, 1-апрелде чыгарган жердин мунапысы жөнүндө чыгарган мыйзамыңыздын негизинде мен акимиятка кайрылып, ошол боюнча, ошол сиздин чыгарган мыйзамыңыздын негизинде жазалып келаткан бул жер. А тигилердикин эмнеге бузбайт, эмнеге сиздикин бузуп салды? Мен Бузулду. Ия. Башта бир бар эле, бузулуп калды. Бул жактагы Эки семьяны бузуп коет. Эки семья. Кошунам талашып буздурткан кошунам. Мен 2014-жылдан баштап жашап атам, бул болсо 2017-жылы китеп жасатып келип алып, анан кийин ушул жер меники, чыккыла дегенден, мен муну экөөбүз чечпейбиз, сот Аган чечсин ким деген. жасап бериптир китепти? Ал жерге жасап бергендер, тийиштүүлөрдүн баары кылмыш иши козголуп, сотунда каралып атат, бүтө элек ал иш. Бүгүн да каралып атабы? Ушул азыркы учурда да каралып атат. Ал жерде архитектура, госрегистр, ошол 2017-жылы ошол китепти жасагандардын баардыгы кылмыш иши козголуп, каралып атат. Ошого карабастан, бул жер меники деп эле болбой эле, доогорун эле жарандык эме менен сотко берген. Ошону менен утуп алды, соттон утуп алып эле, анан кийин Анын кызыл китеби бар бекен, 17-жылы жасатып алган. Бул жер А деген- 17-жылы мораторий бар болчу. Мораторий бар. Айдоо багытын 2009дан баштап мораторий. Кайсы кошунаңыз? Бул кошунаңызбы? Бул кошунам азыр, бул кошунам. Чакыргылачы, ким бар? Балдар, Эрбол, чакырып бергилечи. Жок экен. Эч кимиси жокпу? Жок экен. Тилек деген квартал. Тилек деген квартальный да ушул эмен эметкен. Ошол башында мен Депутат келип айылдык алып кеңеш. Коркуткан ошол: мынакей, биз деген китеп жасатып алдык, анан кийин ушул китеп жасатып алган жерди сен бошотуп бер же болбосо түптүрүп салабыз деген да. Мени ошол квартальныйда келип коркуткан. Анан коркуткандан мен айткам. Тилек койбо. Ошо квартальный, э? Буга салыптыр кошунама. Депутат. Азыркы учурда азыр могу жерде анын да жери Айылдык бар экен. кеңештин депутаты, э? Депутаты. Депутат, айылдык кеңештин депутаты. Көп жылдан бери Квартальный депутат. айылдык кеңештин депутаты. Бул жерде мен да кичине түшүндүрмө берип коеюнчу. Ушул жерде мен жашайм, мен дагы мына 10 жылдан ашты. Ушул айланада бир да кишиникинде чынында кызыл китеби жок. Эч кимибиз ала элекпиз. Баягы жерди алганбыз, тамды салып жашап атабыз мына булар сыяктуу эле. Эми ушулардын арасынан таң калабыз да, ушу канча киши биз китеп ала элекпиз. Биз деле билебиз да, мына мораторий жарыяланган 2009-жылдан бери. Андан кийин сиз келип, мына 21-жылы мына кол коюп ачып берип атасыз, жалпыга берилсин деп. А булар эле ушул атайын мына бул жердеги ушул өкмөттөгүлөр, жанагы Тилек деген баланы айтып атпайсызбы, квартальный депчи. Ошол именно ошол киришип туруп баарын тиги булуткан ошол бала да, ошол жазатып, мына өкмөттөн, госрегистрден, айыл өкмөттө да иштеген, ошолордун баарын ошол 17-жылы китеп жасатып алып турат. Бизге бир кишиге китеп берген жок да, мына эл турат, мунун баары турат. Ушунун арасынан ушул жерге именно могуга жазатып, Эми буга мындай жазатып да. анан алып алышат. Эми мындай, мен мына атайын генпрокурорду ээрчитип келдим. Таанышсыңарбы, тааныбайсыңарбы? Курманкул Зулушев. Атайын силерден да бир сыйра бир принцип үстүнөн билебиз, уже билдик кандай болгон, эмне болгон дегендей. Анан кийин мен мораторийди жоюп, кызыл китеп бергиле дегенде, баардыгына эмес, кызыл линия деген бар, билесиңер, э? Ошого кирип кеткен жерди ошол жерге салып алганга хоть тим эле өлтүрсөңөр дагы биз бере албайбыз. Анткени кызыл линия деген кызыл линия үстүнөн жогорку чыңалуудагы линия өткөн жерлер болот, алдынан баягы связьдин кабелдер өткөн болот же болбосо вообще кызыл черта жол түшө турган жер болот. Андайларга бере албайбыз. Андайлар дагы бар, андайлар да араңарда бар. Алар сразу эле эсинде болсун, аларга бере албайбыз. Калган масса, 90-95 пайызы, аларга беребиз, кызыл линияда эмес болсо. Бул жер жок беле кызыл Жок. линияда? Кызыл Жок беле? линияда эмес, мына баардыгында салынуу. Түшүнүктүү. Анда түшүндүңүз да сиз. Бул жерде мына 17-жылы ким кызыл китеп алган болсо, мораторийден берген кишини дагы госрегистр, азыр депутат деп атпайбы, депутат депутатына карабагыла. Бул жерде бүт жер саткан мафия, 15 жылдан бери бүт баары мафиялашып кеткен да. Сотко да берет, прокурорго да берет, милицияга да берет. Алар крышевать этип, мына ушундай ызы чууну жаратып атат. Бул бүгүн эле жаралып аткан ызы чуу эмес, тетиги илгертен бери келаткан ызы чуу. Ошон үчүн эч кимге карабай туруп жоопко тартасыз. Ошол сот 17-жылы, качан, кайсы жылы сот карап чечип берип коюп атат бир тарабына? 17-жылы. 17-жылы. Жок. Кызыл китепке мораторий. Азыр чечип берип атат. Азыр чечип Он берген. жетинчи жылкы жасалган документ менен. 2022 жылы чечип берип атат. Ноябрда, декабрда ушундай. Сот көзү сокур болуп калбаса, көрүш керек да. Көрүп туруп, бул 17-жылы алып атса, ал убакта мораторий болсо, сеники да жарабайт, мунуку да жарабайт деп туруп артка тебиш керек эле. Силерге извещение коюш керек эле правоохранительный органдарга же болбосо местный кеңешке: «Могуну тууралагыла, жокко чыгаргыла, мунуңар жок, туура эмес бул», — деп туруп ошентиш керек эле. Значит, бул жерде сот дагы акчалуу болгон, мунун да жоопкерчилигин карагыла. Анан Эч ким да мындай дагы болуп атат да, Садыр аба, кечиресиз, могу бул жерге мораторий жарыялангандан кийин, ой, этот кызыл китеп берүүгө уруксат берилгенден кийин кадастр, архитектурадан комиссиянын балдары келип, буяка номер берип кетип атат. Номер. То есть мыйзамдуу жолу эми кетип баратат да. Баягы былтыр сиз келип Бул жерге кеткенден номер кийин берип кеткен, э? Мыйзамдуу кетип баратат. Кызыл Бирок китеп жасатып алып, анан келип 17-жылдагы кызыл китепти көтөрүп чыгып атпайбы. Анан бул жерде, Садыр аба, мындай болуп атат да: Ак Ордо бүгүнкү күндө азапка баттык. Сиз келип кеткенден кийин үнүбүз сизге жетпей, жер саткан көпөстөр элди ушундай кыйнап, азапка салып, кызыл китеп ала албай атабыз. 15 000 түтүндөн 300 эле кишидей эле кызыл китеп алды. 171 китеп. Бүт арестке коюп койду. Аким гана. Мен Арестте болот. Ошо былтыртан бери акимсиң, э? Былтырдан. Баягы мен чогулушка келгенде бар белең? Ошондо мен бар элем. А эмне кылып атасыңар анан? Эмне кылып атасыңар буга? Эми азыр бүгүнкү күндө биз 20 000ге жакын арыз алганбыз бүгүнкү күндө. Анан ошо 5000ге, 5000ден ашыгын азыр бүгүнкү күндө бара бир айлык илип келебиз да. Аларды биз мына өздөрү үймө үй кирип, номер берип чыктык. Бирок биз келип 300 эле кишиге алдык деп атпайбы кызыл китеп. Анан Канчага бердиңер силер? Бул жерден баягы жерчилердин баягы мыйзам положение жазып койгон да, ошолордун макулдугу менен да биз өзүбүз тараптан архитектурный, госрегистр, биз райондукуну бүт өзүбүздүн тармагыбызды бүтүп даяр кылып койдук бир 10 000ден ашыгына. Азыр ошол жердин ээлеринин макулдугу деген жер биздин колубузду байлап коюп, ошол болуп атат. Кайсы жердин ээлеринин? Ошол баягы үлүш жерлердин ээлери бүт ошондой берилип кеткен экен да. Биз бүгүнкү күндө кыйналып атканыбыз ошол. Бирок мына элдин алдында мына сиз берген тапшырманы биз башынан аягына чейин катуу күнү түнү аткарып атабыз. Мына эл өзү дагы көрүп, бизге ушул кол байлап коюп Баягы мурун басып алганда үлүш жер Ооба, болгон да. ошол. Кимдин жерлери экен, канча кишинин жери экен, канча гектар? Мен бир нерсе айтып коеюнчу. Ассалам алейкум. Бул жерге келгенде мен сизге чыгып айттым эле ошондочу, жана жерчилер аркылуу берилсе, булар кайра сатат депчи. Азыр ушундай болуп атат. Мына мен элдин атынан айтып коеюн сизге: азыр бул жерде эл кызыл китеп ала албай атканыбыздын бир эле ток этер себебин айтып коеюн. Жанагы өкмөттөн чыккан положенияга, ошол жерге 27-пунктка киргизип коюптур да, жердин ээсинин макулдугу менен трансформация болсун деп. Азыр баардык документтер даяр болуп, архитектурадан ПЗУлорун да алып, баарыбыз алып, ошол жерге келгенде эле Ошол 15 жыл мурун канча киши экен ушул жерде ушул? Мына жерчилердин фамилиясынан бери айтып Азыр берейин. өзүндө 15 000дей. Жок, 15 000дей ал басып алып, салып алган кишилер жашоочу. Мен жерлерди айтып атам, жерди. А жер Бирөөнүн 10 гектар жери, бирөөнүн 100 гектар жери. 900дан ашыраак гектар. Общий биздин район боюнча 1618 гектар. Ошондон 900 гектардан ашыгы, 15 000 түтүн ушул Ак Ордонун Ушул жерде өзүндө турат, өзүндө. Өзүндө турат. Эми мага айтты, ушул 9000 гектар канча 900. кишинин жери болгон 900 гектар? 9 гектар ошол 12 000ден ашыгы үй салынып кеткен, 2000ден ашыгы, 15 000 адам, 15 000 адам ошондон. Сен мени түшүнбөй Фундамент. атасың. Канча хозяин болгон ушул жерде? 85 адамдай. 85 адам. Буларды биз мына бул айтып, булар менен жолуктурдум да, аларды чакырдык, бетме бет отурдук. Анан кийин айттык: мына жерлерди мына силер ушуну алыпсыңар, эми сатыпсыңар, эми бергиле. Мына бүгүнкү Азыр күндө токтоп турула. Ошол убакта ошол 85 киши сатты беле ошол жерин? Басып алдың, значит, болду, акча төлө деп акчаларын алганбы же алган эмеспи? Алган эме. Саткан. Баардыгына саткан. Бир да киши захват жок, баары Бүт сатып алган. Алар мындай кылып атат, Садыр Нургожоевич. Азыр жашыл китебин госрегистрге барып, менин укугумдан азыраак деген арыз жазыш керек экен. Мен жазбайм деп атат. Болду, түшүнүктүү. Значит, 85 киши мурдакы баягы үлүшүнө тийген кишилер да, алар силерден акча алган баары. Алган. Ал үлүштүн ээлери, мен тактап айтып коеюн. Үлүштүн ээлеринен жана жер саткан аялдар. Саналуу эле бир 10дой аял. Алар купили продажа кылып сатып алган. Сатып алып элге саткандагын азыр ошол сиз айтпадыңыз жана колхоздун правопреемниктери эмес. 17-пунктты жокко чыгаргыла. 27, 27. Ошол пункт жокко чыкса эле эл бүт алат, байке. Сразу эле баарын организовать этиңиз, жокко чыгаргыла дагы. Күнөөлүүлөрдүн баардыгын, могу жердеки жанакы бир кишиге эки неме саткан, жер саткан, экиден, үчтөн саткан, баардыгын жоопко тарткыла. Качан гана ошолорду жоопко Азыр угуп турсаңар. ошондо ушундай ызы чуу токтойт. Жоопко тартпай, кол ирисине тартат болуп, защита кылып карабай койсоңор, ал уже дагы кете берет деген. Туура, туура айтасыз. Полный жоопко тартат. Туура айтасыз. Азыр Бул бузулган Айтпайм азыр. Анан мына азыркы бүт кызыл китеп ала албай аткандар боюнча уруксат бериң, четверг күнгө чейин биз тактап, сизге так маалымат берем, эмне себептен берилбей атат, ким алыш керек. Жок, мына түшүнбөдүм. Бизде такталган ана. Тигил бере албай аткан. 27-пункт эле жокко чыгарсаңыз берет. 300. Эми анда биз жокко чыгарып беребиз баягысын. Мен аны билген эмесмин да, ошентип тиги Биз ошентип ээлеринин кыйналып атабыз. макулдугун алгыла дегендей кылып. Эртең жокко чыгартып беремин, немедленно калган 10-15 миң кишинин баарына берилет. Только кызыл линияга кирип кеткендерге бербейсиңер. Алар 1000 адам бар. 1000 адам Бар, барбы? а. Эми ошол 1000 адамда ызы чуу чыгарат. Аны туура түшүнгүлө, биз Анан бере албайбыз. бир нерсени айтып коеюн сиздерге. Жана десятка линиянын боюнда үйлөр салынганда, үйдү салып бүткөндөн кийин частный компаниялар, мен сизге айтып коеюн, сиз айтып атпайсызбы, мамлекетке өткөргүлө линияны деп. Мына квартальныйлар частный компанияларды алып келип, элдин линиясына ошол элдин үйүнүн жанынан десяткалар тарттырып салган. Азыр ошол десятканын жанындагы красный линияга кирип калган да. Ага эл күнөөлүү эмес да. Ошол үйлөр курулуп бүткөндөн кийин анан жанагы частный компаниялар келип, десятка линиялар тартып салган. Разбираться этип, частный компаниянын кандай? Мынакей, частный компанияга өткөрөбүз деп туруптур. Бирден сүйлөгүлө, бирден сүйлөгүлө. Садыр Нургожоевич, азыр жанагы десятканы ал, бул высокий эмес, десятканын алдында. Биз баягы сиз өзүңүз келип кеткенден кийин жанагы жолду салуу боюнча, жолду кеңейтиш керек болгондо, биз эми ошол калган биягында үйлөр туруп калган. Бирок жол салыш үчүн биз ошол линияларды мындай үй тарапка жылдырдык жолго. Ал эми ал жерде азыр биз мындай десятка, мындай десятка өтүп атат. Ал жерди бияка жылдырайлык десек, жолго чыгып кетет. Бияка жылдырайлык десек, ар бир менчиктин үйүнө кирип кетет. Ошон үчүн жерибиз болгон жерине коюлган бул нерсечи. Муну эл баягы неме чыга элек кезинде эл өзү Жок, оң тарабын под бизнес деп сатып бергендер жол местосын. Кезинде ошондой кылып койгонбуз. Бүгүн азыр ошол күндө жана 1002, 1000 бирдеке деген киши именно ошол десятканын алдында турат. Эми ал азыр десятканы жок кылалык десек, анда светтен кур кала турганбыз. Бияка жылдыралык десек, жолдобуз. Биягына киргизелик десек, үйлөргө кирип кетип атат. Ушул дагы бизди абдан тупикке такап атат. Жана 1200 адамдын айласын кетирип турганда ушул болуп атат да. Эми десятканы башка жактан алып кетелик, башка жака коелук десек, кое турган башка жеринде жер жок. Анткени баары притык мондай Соңку биз аны туруп калган. Минэнергияга бул кайра кайра кылганда биз айттык, эми буну Минэнергия чечип берет деп. Минэнергияга айттык, алар положениеңер барбы? Ушул астына түшүп канча? Эгер бергиле, эгер уруксат берсеңер, биз аны чечим чыгарып беребиз деп аларга жөнөткөнбүз. Эми алар чечпесе, биз чече албайт экенбиз. Минэнергия. Бул боюнча биз текшергенбиз, маалымат менен берейин сизге. Баягында сиз тапшырма бергенде бүт текшерип чыкканбыз, азыр менин эсимде жок да. Ушул красный линиялар боюнча бүт ар бир үйдү карап чыкканбыз. Сиз мага барсаңыз да керек элечи. Анан таанып атам да. мен Курманкул Токторбаевичтин балдарыңыз келип текшерип атат. Бардыгы. Эл абонент болуп акча төлөп аткандан кийин ошол десятканы симка бергиле эле тартып койсо болот да. Жок, балансыга өткөрбөй атпайбы. Мисалы, Север Электро келип атат, рахмат. Президенттин тапшырмасы менен бул жак элдин, туруп мен айтып берейин. Бул жакты 25 миң чогултуп эл тартканбыз да, элдин менчиги да. Анан ушуну Север Электро келип, энергия холдинг начальниги да келди. Президенттин тапшырмасы, мамлекетке алалы десе, кээ бир квартальныйлар бербей атышат. Анан мындай туруп туруңуз эми. Анан экинчиден, Садыр Нургожоевич, бир айтып коеюн. Жолду да мен сизден суранган элем, элдин атынан рахмат, асфальт жолубуз түштү. Анан ушунун эки чекесиндеги тротуарны азыркыга чейин бүтүрбөй, азыр көрүп кетсең болот. Топурактарын таштап, кайдагы бир подрядчик фирмаларга, мынакей бир жылдан ашты, элге неудобство, же тротуар жок. Анан мен баса белгилеп коеюн, десятка боюнча. Могу оң тарабындагы мурдагы ошол жерчилер менен квартальный аралаштырып, жол болуп аткан местаны под бизнес деп сатып жиберген. Азыр көрсөңүздөр болот. Себеби ошол под бизнес жерден десятканы качырып туруп, булар элдин чекесине тартып салган да. Муну катуу көзөмөлгө алсаңыздар болот. Анан сизден эң биринчи суранарыбыз, элдин азыр ушу көйгөйү, жетип бүткөн эле көйгөйү, жана 27-пунктты жокко чыгарып берсеңиздер, эртеден баштап бүт даяр алабыз кызыл китепти. Хорошо, жана под бизнес деп саткан жерди карагылачы, карап туруп, если действительно ошол жигит айтып аткандай болсо, кайра наоборот тиягынан эме кылсын. Урматтуу Садыр Нургожоевич. Могу жер эч кимдин менчиги болбойт. И сүрдүрүп салган кишини чакырсак, келбей атпайбы, азыр жок экен деп. Анын да менчигин өтпөсүн, тескерисинче жоопко тартасыз аны. Эмне үчүн мораторий убакта жасатып алган подделка документ ким жасап берди, алардын баарын сотто кошо жоопкерчилигин карагыла соттун. Эмне үчүн сен көрүп туруп, ушуларга бир жагына чечип берип атасың? Экөөнү тең аннулировать этиш керек эле. Кызыл китепти дагы кайра артка айдап коюш керек эле. Сот карап атат да, көрүп атат, ал билет да законду. Сизден суранабыз, 27-пунктты жокко чыгарып бериңиз. Кызыл китеп ошол тосуп атат. Айтылбады, азыр бузулган үй. Биз баягы биз сунуш бергенбиз да, ушул баягы положение, мыйзамга кайсы сунуш бергенбиз, ошол тезирээк бүтүрүш үчүн аяка жеткен, бизге жеткенсе, ошону бир карап берсеңиз. Мен азыр айтамын, силер эртең менен баргыла дагы, өзгөртүү киргизип туруп, изменение киргизип, 27-пунктты жокко чыгарып беребиз. Немедленно бүт баарына кызыл китеп бергиле. А красный линия боюнча шашпай чечебиз, аны бербей тургула. Биз сунуш бергенбиз. Если керек болсо, неме бергиле аларга, техпаспорт берип тургула үйүнө, жөн гана, кызыл китеп эмес. Мындай временно, пока под вопросом болуп турсун. Аны да Анан кийин маселе чечилгенден кийин аны чечебиз. Макул. Кызыл линияларга бербей. Мектеп боюнча. Калганын баарына бергиле. Мектеп боюнча айтып. Билем, ал мектеп боюнча салабыз, мектептин аягына чыгарабыз.